Салам достор, урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен жарандык активист Болот Дүйшүналиев. Мен бүгүн сизге бир эле маселе менен кайрылгым келип турат. Мына 5-октябрь биз жаштар биригип, демилгелеп, мамлекеттик төңкөрүш болуп, сизди бийликке алып келдик. Мына ошонун биргеликте биз жаштар, жарандык активисттер иллюстрация, тазалануу, жаңылануу, жаңы жүздөрдү көргүбүз келген. Бирок бүгүн тилекке каршы анча-мынча ири коррупционерлер көз боёмунан калып, алардын ордуна чыныгы жүзү менен күрөшкөн жарандык активисттер темир тор артында калып кетип жатат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Токтогул эли, анын ичинде жарандык активисттер бардыгы бүгүнкү күндө Тайырбек Сарпашевка нааразы. Мына ошол Тайырбек Сарпашев 30 жылдан бери бийлик бутактарын бардык жерлерине жүрүп, Жумалиевден калбаган, Жээнбековдон калбаган, Матраев менен дос, эбегейсиз байлык топтогон, татаал коррупциялык схемалар жүргүзүп, мына Токтогулдун ичиндеги мына жаштар демилгелеп келаткан автовокзалды, жана ошонун ичинде камхоз, Торкелин элинин гектар жерлери, мына спецфонддун бүгүнкү күнгө чейин акчасы эч бир сапатсыз пайдаланып, кадр саясатын талкалап, бардык системаны өз колуна алып келген. Мына ошол Тайырбек Сарпашевди бүгүн эмнегедир жоопко тартылбай келип жатат. Сиздин коррупция менен күрөшкөнүңүз жакшы, бирок Токтогулдун эли Тайырбек Сарпашевди тез аранын ичинен жоопко тартышын талап кылат. Буга чейин дагы элдин башын айландырып Сыймык Жапкеев айтты эле, Тайырбек Сарпашев Бриониден костюм кийет деп. Атайын ошол жерде финполицияга алып келип жоопко тартмыш болду эле, биз ишенгенбиз. Бирок эмнегедир Сыймык Жапкеев акча алып койдубу, же аны жоопко тартпай койдубу, биз Токтогул эли түшүнбөстөн, түшүнүксүз бир ойлордо калып кеттик. Мындай боло турган болсо, урматтуу Садыр Нуркожоевич, же Сыймык Жапкеевдин өзүн жоопко тартышыңыз керек. Бул кызматтык абалынан кыянаттык деп пайдалангандыгы үчүн, же чыныгы күнөөсүн аныктап, Тайырбек Сарпашевди жоопко тартып, элдин байлыгын артка кайрып берүүңүздү биз талап кылабыз. Ошондой эле, мына УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев буга чейин телевиденияларда айткандай, же досун жашырып келе жатат, же Тайырбек Сарпашев акчанын күчү менен бардык иликтөөлөрдү жаап жашырып келе жатат деген ойдобуз. Ошондуктан урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына эбегейсиз бийлик бүгүнкү күндө колуңуздун алдында. МВДга, УКМКга, Ген прокуратурага тез аранын ичинде тапшырма берип, бул адамды жоопко тартышыңызды талап кылабыз. Же болбосо Токтогулдун эли мөөнөтсүз митингтерге чыгууга аргасыз.